Айзада Тургунбаева тоокторун өзгөчө камкордук менен карайт. Анткени бул чарбачылыгын баштаганда ал тоок багуунун сырларын жакшы өздөштүрө элек болгондуктан жугуштуу оорунун айынан далай кырылып калгандыгын айтат. Кээ бирлер тооктор оору менен келет дагы, бардыгы эле тоокторго толтурат тоокко. Мындай жуктуруп салат экен да. Мен себеби башында биринчи мен тоок алып келгенде 40 тоок алып келгем. Анан 20 тоогум уже өлүп калды да. Анан ошондо байкадым, бир эле адамдан алыш керек экен, ишеничтүү. Айза дайым мектепте мугалим болуп иштейт. Бирок жалгыз бой эне болгондуктан балдарын камсыздоого айлыгы жетпейт. Андыктан ал социалдык келишимдин негизинде 2022 жылы тоок чарбачылыгын баштаган. Негизи бул тооктун багышынын аябай түйшүгү чоң экен. Буларга көп жем, анан буларды аябай дарылары менен жумасына кылып, айына кылып карап турбаса, булар бат эле көп эле өлүп калышат экен да. Анан бул деген менин жаш жөжөлөрүм жаш, булар кичинекей жөжөлөр, булар мынакей тооктор өздөрү басып чыккандары бар. Жаш жөжөлөрдү өзүм сатып алдым. А бул тарабында чоң тоокторум бар. Алар эт багытында, анан жумуртка беришет. Сокулук районунун Военно-Антоновка айылында 20 миңден ашык калк жашайт. Алардын 150-сү аз камсыз болгондор. Социалдык келишим менен 3 жылдан тарта 31 үй бүлө 100 миңден алышып, чакан ишкердигин куруп алышкан. Биз айыл жерге болгон үчүн көбүнчө биздики мал багытында, көбүнчө уйларды алышат, уйларды алып сүттөрүн сатып, ошо менен алектенишет. Анткени көбүнчө айыл жерге болгон үчүн көбүнчүлүгү жумуштары туруксуз. Барып келгенин жумуштары, анан кийин көбүнчө балдар менен үйдө отурган үчүн мал алышат, уй сүт багытында аларды да, сүт сатып оокат кылышат. Андан тышкары көпчүлүгү биз шаарга да жакын болгон үчүн швейный машина, тигүүчүлүк багыты менен эмгектенишет да. Основно ошо соцконтракттын жарымы эле тигүүчүлүк. Эмгекчил айымдын тоокторунун чоңдору эт багытында. Аларды союп, туруктуу кардарларына өткөрүшөт. Ал эми жумурткаларын болсо кошуналары алып кетишет экен. Ага уул кыздары да жардам берет. Мен жумурткаларды терип, анан буларга суу куюп, буларды жуунтуп ушундай жардам берем. Келечекте мен да ушундай чоң мындай огородум чоң болсо, тоок атайын сарай курат элем. Улантып кетет элем да көп тоок менен. Себеби дегенде бул жерде мен тоок багуучу жерим кичинекей. Ошон үчүн мен кандай десем мындай коңшулардан жалпы болбосун деп мен мындай тооктордон көбөйтө албайм да. Себеби баягы бири бирине жаман мындай нерселер болбош керек. Негизи аз камсыз болгон үй бүлө деп статус алгандар гана социалдык келишим менен жардам ала алат. Ал эми андан башка да жетишпеген үй бүлөлөр көп. Учурда алар социалдык жардамга муктаж. Бул маселени чечүү үчүн айыл аймак жетекчилиги 3 үй бүлөгө өздөрү жардам көрсөтүшкөн. Клара Кудайбергенова, Эсенбек Үсөнов, УТРК, Чүй.